Бүт дүйнөнү дүңгүрөтүп чыккан сериал. Бул жөн гана оюн эмес, бул жашоонун чындыгы. Бул сериал артында канча сыр катылганын билгиң келеби? Ким бул оюнду ойлоп тапкан? Эмне үчүн оюнчулар жашыл, а охранниктер кызыл кийимчен? Теориялар, фактылар, реалдуу окуялар жана үчүнчү сезондун божомолдору. Баарын айтып беребиз. Кел, чындыкты чогуу ачалы. Сериалдын автору Хван Дон Хёк 2009-жылы сценарийди жазып бүткөн. Бирок ал кезде ал кедей болгон, карызга баткан. Ал өзүнүн идеясы менен 10 жылдан ашык күрөшкөн. Продюсерлер бул өтө зулум, адамдар кабыл албайт дешчү. 2020-жылы Netflix «Сен каалагандай тарт, биз ишенебиз» деп колдошот. Натыйжада дүйнөлүк феномен жаралат. Игра в кальмара. Бул чын эле корей балдары ойной турган оюн. Оюн талаасы кальмарга окшош болгондуктан, ошол аталыш берилет. Бул оюнда эки команда бири бирине каршы туруп, талаанын ичине кирип чыгарга аракет кылышат. Финалдык эпизоддордо ушул оюн көрсөтүлөт. Бул аталыш балалыктагы оюн менен чоңдордун реалдуулугун карама каршы коюу. Жашыл кийим тазалык, үмүт, жөнөкөй адамдар. Ал эми охранниктердин кызыл кийими коркунуч, күч жана зомбулуктун белгиси. Маскаларчы? Биз үч символду көргөнбүз: айлана, үч бурчтук жана төрт бурчтук. Бул система ичиндеги иерархия. Сен ким экениң маанилүү эмес, маскаң менен гана бааланасың. Теориялар жөнүндө айтып кетсек, охранниктер да бир кезде оюнчу болгон деген популярдуу ой-пикирлер бар. Башында оюнга чакырылганда кызыл же болбосо көк картаны алыш керек болчу. Ал эми кызылды алгандар, булар оюнчунун охранниктери болгон, ал эми жашылды тандагандар оюнчу болгон. Фронтмен өзү да бир кезде оюнду уткан, бирок чыгып кете албай калган деген божомол бар. Ал эми аны билиш үчүн биз үчүнчү сезонду күтөбүз. Бул сериал оюн эмес, системанын жүзүн ачкан көз айнек. Байлар көрүүчү, кедейлер оюнчу. Акча үчүн адамдар баарына даяр. Сериал ушуну айтат. Сен азыр да ушул оюндасың, болгону муну байкай элексиң. Күнүмдүк жашоо бул кээде кандуу оюн. Утулсаң, жок болосуң, утсаң, сен да өзгөрөсүң. Гихун утту, бирок ал адам бойдон кала алдыбы? 94 өлкөдө биринчи орунду алган, 2 миллиард сааттан ашык көрүлгөн көрүүчүлөрдү топтогон. Тик-ток челлендждер, Хэллоуин костюмдары, миллиондогон мемдер. Себеби бул сериал ар бир адамдын жүрөгүндөгү коркууну ойготту. Жумуш жок, карыз көп, эч кандай мүмкүнчүлүк жок. Бул чыныгы жашоо. Оюндун эрежеси катаал, бирок жашоо андан да катаал. Үчүнчү сезон да эл аралык деңгээлге чыгышы мүмкүн. Ар бир өлкөдө өзүнүн версиясы бар. Чыныгы суроо: ким бул оюндарды башкарып жатат, эмне максатта? Балким, оюн глобалдык эксперимент, балким, экинчи сезондо жеңген адам да система болуп калат. Себеби бир оюнчу айткандай эле, адам унутуп коет, кайрадан жерге түшмөйүнчө. Эми ойлонуп көр: эгер сага дагы ушундай оюнга чакыруу келсе, барасыңбы? Бул жөн гана оюн эмес, бул тандоо. Ар бир күн оюн сыяктуу, ар бир кадам тобокел. Кээде жеңүү да болот, жоготуу дагы болот. Сен кайсы форманы кийер элең, жашылбы же кызылбы? Бул маалыматтар сага жактыбы? Лайк басып, комментарий жазып, катталып кет. Ал эми суроо: кайсы балалык оюнда сен жеңилмексиң? Кийинки видеолордо көрүшкөнчө жакшы калыңыздар.